Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 1 февраль 2025 жыл. Саат 11ден 21 өттү, достор. Ноокат шаарындагы бүгүнкү эртең мененки курс. Бирден лайкты тарс этип басып коюңуздар. Биз буюрса күн сайын курстарды, пайдалуу видеолорду чыгарып турабыз. Бүгүн курс кандай болуп калды? Буюрса чогуу көрөбүз. Финансовый кредит банкта болсо рубль 882, доллар 87,30, ал эми евро 90 сом 00, казак теңгеси болсо 0,118 экен. Капитал банкта дагы 0,88, доллар 87,30, евро 90 сом 40 тыйын, казак теңгеси болсо 0,117. Буюрса бүгүн дагы курстун абалы жакшы экен. Ал эми сиздер жакта кандай болуп атат, достор? Комментарийге жаза кетиңиздер. Байчин банкта 0,88, доллар 87,30, евро 90 сом 20 тыйын, казак теңгеси болсо 0,115. Ноокатта 0,90го чыга элек. Кечээ бир комментарийге бирөө жазыптыр, 0,90 болду эле го, эмне 88 деп алдап атасың дептир. Ноокат шаарында рубль көптөн бери 80, 90 боло элек, 89 боло элек, туугандар. Буюрса болуп калат эми жакын күндөрдө, бирге дагы чыгат деген жакшы үмүттөбүз. Доскреда банкта 0,88, сатып алуу болсо 90, доллар 87,30, ал эми евро 90 сом 50 тыйын, казак теңгеси болсо 0,118. Кийинки обменкаларда 0,70, 0,87,5 экен. Доллар 87,30, казак теңгеси болсо 0,116 экен.